Саламатсыңарбы, балдар! Кыргыз тилин үйрөнөбүз. Дептерлериңерди алып, калем саптарыңарды даярдагыла. Анда жаза баштадык. Чай чыны барбы? А кашыкчы? Кашыкчы. Кашыкчы. Бул бычак 1 сом 2 тыйын турат. Бул бычак 1 сом 2 тыйын турат. Бул бычак 1 сом 2 тыйын турат. Ооба, бар. Ар бири 56 тыйындан турат. Ооба, бар. Ар бири 56 тыйындан турат. Мына бул бычак канча турат? Мына бул бычак канча турат? Мына бул бычак канча турат? Кашык 52 тыйын турат. Кашык 52 тыйын турат. Кайчы, ийне, жип барбы? Кайчы, ийне, жип барбы? Кайчы, ийне, жип барбы? Баары бар. Баары бар. Бизде ар түрдүү идиш аяктар бар. Бизде ар түрдүү идиш аяктар бар. Жолдош сатуучу, сизде кандай идиш аяктар бар? Жолдош сатуучу, сизде кандай идиш аяктар бар? Жолдош сатуучу, сизде кандай идиш аяктар бар? Дайынсыз. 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 Бул кимдин китеби? Бул кимдин китеби? Бул кимдин китеби? Азаматсыңар, балдар, бир топ сөздөрдү, кыргызча сөздөрдү билип алдыңар. Сабак жакса, лайк баскыла, подписка болгула. Мен кыргыз тилин үйрөнүү боюнча сабактарымды ушул социалдык баракчаларга жүктөп койдум. Анда кийинки сабакта жолугушканча.